2015-2016 жылдардын эсебинен хитрлардын катарын толуктаган Жубайыма ырынын автору жана аткаруучусу Турдакун Ниязалиев бүгүн 24 май улуттук филармонияда алгачкы жеке концерттин тартуулоонун алдында турат. Мына өзү да азыр даярдыктарын көрүп жаткан экен. Анда эмесе Турдакун мырзаны куттуктап концерттин башталышы тууралуу оюн уксак. Турдакун мырза, саламатсызбы? Алгачкы жеке концертиңиз менен куттуктайбыз. Алгач, азыр эми даярдык көрүп жаткан экенсиз? Ооба, даярдык көрүп эле келип жатабыз 2 айдан бери. Эки айдан бери даярданып жаткан экенсиздер. Анан бүгүнкү концерт кандай өзгөчөлүктөр менен өтөт? Анан эмне үчүн ушул күндү тандадыңыз? Концерт кой деп сизге бирөө дем күч бердиби же өзүңүздүн идеяңызбы? Негизи концерт баягы коебуз деген максат жок болчу да. Эгерде мен максатым болгондо мен 2 ай бир 3 ай мурун койсом жакшы болмок экен да. Ошол учурда хит аябай хит боло атпады беле. Анан бирок баягы көп адамдар, жакын адамдар, ушу музыка чөйрөсүн, шоу чөйрөсүн ичинен адамдар концерт бер деп отуруп, анан акыры ушуга алып келди да. Бирок менин өзүмдүн мурунтан эле бир проектти ойлонуп жүргөм да. Проект кандай проект десеңер, ушул адамдарды жакшылыкка чакыруу. Мисалы үчүн атанын урматтоого, патриоттуулукка, үй бүлөлүк очокту сактоого, адептүүлүккө чакырган бир концерт койсом, жыл сайын бир жолу бир концерт койсом деген пландарым бар болчу да. Анан ошол негизи Мирлан Ниязов агабызды баарыңар эле таанытып коюшуңар керек, аранжировщик. Ошол агабыз айтып калды, ошол проектиңди мына ушул нерсе менен баштап алсаң болот депчи. Анан баягы ошол сөзгө ынанып анан баштадык. Концерттин өзгөчөлүгү мына ошондо. Бүгүн жана ашыктык темасындагы ырлар болбойт. Бизге келген конок ырчылар, мисалы үчүн Мирбек Атабеков, Гүлжигит Калыков, Нурмат Садыров, Доолбас командасы, акындар, ошолордун баардыгы, бердеги монологтор, сценкалардын баардыгы 3 багытта гана болот да. Алар кайсы багыт десеңер, ошол үй бүлөлүк очокту сактоого чакырган сценкалар, ырлар жана патриоттуулукка чакырган ырлар, баардыгыбызда бирден бирден ырлар бар мисалы үчүн, жана ата энени урматтоого чакырган гана ырлар. Эми албетте Жубайыма ырыңыз хит болду чындыгында. Анан ушул убакка чейин эле улуу ага эжелерибиз айтып келет эмес, бир ыры хит болгондон эле концерт коюп чыга калышат деген. Бул сынга сиз кандай көз караштасыз? Ооба, туура. Негизи баягы элдер, менин ырларым көбү диний багытта болгон үчүн баягы радиодон, телевидениядан кеткен эмес да. Жалпы жумурай журт билбейт да менин чыгармаларымды. А негизинде менин бир 20-дай чыгармам бар да, так айтсам 18-19 чыгармам бар да. Эми көрөрмандар бүгүн залды толтурабы, толтурбайбы деген коркунуч болуп жатабы, кооптонуу же андай деле сезимдер жокпу? Эми ал жөнүндө ойлоносуң, бирок менин баягы ички настрой деп коет го, өзүмдү ушундай неметип атам. Азыр 500 киши келсе да ырдайм. Филармониянын чоң залына көбүнчө ушул аттуу баштуу ырчылар концерт коет эмеспи? Анан ижарасы дагы кымбат дейт. Анан сизди ушул филармониянын жетекчилиги колдодубу же ушул филармонияны тандап алган экенсиз? Жетекчилик жактан жок, андай колдоо болгон жок. Өзүбүздүн баягы жакын саналаш агаларыбыз бар, ошолор кичине баягы өздөрүнүн колунан келген жардамдарын кылып атат эми. Негизи өзүбүздүн эле баягы чуркообуз менен көбүнчө ошол эле болуп атат да. Байкашыбызча сахнада чоң экрандан башка өзгөчө деле өзгөчөлүк жок экен. Анан бул эми жөн гана ушул жан дүйнөмдөгү ырларды тартууласам деп деле сахнанын жасалгасына көңүл бурган жоксузбу? Эми аны дагы айттык да. Эми мисалы үчүн ушул сахна ан үчүн бир жасаш үчүн 2000-3000 доллар кетет экен да. 3000-4000 доллар, 5000 долларга чейин кетерет экен. Анан ошол жана шоу чөйрөсүндө жүргөн агаларыма айтсам, сенин максатың бир шоу кылыш эмес. Сенин максатың ошол жанагы жан дүйнөгө азык берүү. Сен бул ысырап кылганың сенин өзүңдүн кылган диниңе каршы келет деп эми скромно эле кылып кой. Ал эң негизгиси ошол баягы сенин программаң деп ушул сөз мага жакты да. Концертте төкмө акындар Жеңишбек Жумакадыр менен Алы Туткучев ачып беришти. Жеңишбек Жумакадыр: аялдын 40 түрлүү амалы бар, бир эле амалына чалынсаң ыр жазбоого айлаң жок, деп тамашалап төгүп жатты. Андан соң жубайлардын образын чагылдырган кыз менен жигит чыгып, үй бүлө ортосундагы жылуу сезимдерди көрсөтүштү. Апасы, балдарымдын апасы, Жумка менен кызчу. Оу, балдарымдын атасы. Укканда сенин үнүңдү, жаратканга шүгүр айтам. Жаратканым, рахмат сага миң жолу. Жубайымды, үй бүлөмдү жандап эсен жүргөндө бактылуумун, бактылуумун билгенде. Тамагың даяр, баатырым, колуңду жуу, арчыгын. Балдар уктап жатат, акырын.
күйүктөрдү тартсам мейли күндөгү жарым жубайымын жакшы көргөн сүйгөнү эх жараткан жакшы көрөм сен жараткан дүйнөнү ачык болсун жубайымдын кабалы дары болот ооруганда жубайымдын тамагы эркелетип уул кыз баланы алдастайымын көрүнбөй калса жубайымдын караны сенсиң менин бөлөкөм сиз болосуз берекем өргөнүн куту сенсиң бөлөкөм өргөнүн нуру сиз болосуз берекем чарчап келсе кубатым сен жылмайып тоскон ай күнгөдей кочокту жандырган неректери эркелеп чалкыган гүлдөй тили кочокту жандырган неректери эркелеп чалкыган гүлдөй тили кандай сезим сүйүү деген кандай сезим сүйүү деген жароо келин өзүң барда жашоом шандуу жароо келин өзүң барда жашоом шандуу бакыт берин көпчүлүктүн купулуна толгон жубайыма аттуу хитрынан соң эле Турдакун мырза Каниет ыры чыгармасын жаңыртты. Ал арада ырчынын аздыр көптүр эмгеги жеке концертинде бааланып, маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан ардак грамота менен сыйланды. Арба жан бала. Бүгүн мен сага кат жасайын деп чечтим. Көптөн бери көкүрөктө бир ой тынчтык бербей, кокус сени билбей калабы деп жан дүйнөм жанчылык жан бала. Бул катты окуганда өзүң бир ойлонуп чечимге келерсиң жан бала анткени жыл өткөн сайын таалык келе берет тура карылык дегеним бул өзүңдү да өзгөлөрдү да жүрөткөн иш экен жан бала мен жан балам карылыктан колдорум титиреп сен берген тамакты жакшылап жей албай жатсам сен мага ачууңду келтирбе жан бала эн атанын милдети баланы өстүрүш багыш чоңойтуш эрезеге жеткириш үйлөндүрүш ооба ал менин милдетим менин парызым экенин жакшы түшүнөм жан балам бирок сенин дагы эн атанын алдында милдеттерим парыздарың бар экенин унутпа жан бала турдакун алтыным чыгармачылык ийгилик каалайм мына мынча элди жыйып бүгүн көкүрөгүнөн чыккан сөздөрүңдү айтып көкүрөктөн оорукуп чыккан ырларды төгүп аткан жаштар силерге ыраазымын. Олтурган элди жашыткан эненин катуу монологунан кийин Турдакун Ниязалиев кетирген катачылыктары үчүн апасынан кечирим сурап, 101 роза гүлүн сунуп, апакем аттуу ырын аткарып өттү. Эстидим жаш жанымды, тил албай айтканымды. Oh.
сахнала шағасын құттықтап келген ұрчылар Нұрмат Садыров, Гүлжігіт Қалықов, Доулуастауда бұл кеште туылған жер аты-ені темасындағы шығармаларды келген көрушілерге гүлдесте қатар сұнышты. Турдакун Мырза концерттин жүрүшүндө репертуарындагы Мухаммедим, Уран, келгиле жаштар ырларында көз жазымда калтырган жок. Бирок келген көрүүчүлөрдүн басымдуу бөлүгү бул күнү жуайма ырын угуу үчүн келгени сыр эмес. Андыктан ырчы Мырза комуздун коштоосунда аталган чыгармасын дагы бир ирет аткарып берди. Алдыда айтылгандай бул концертте сүйүү ашыктык темасындагы ырлар жаңырган жок. Үй бүлө, мекен, ыйман жөнүндөгү ырлар жана сахналаштырган көрүнүштөр чагылдырылды. Ошентип концерттин көшөгөсүн Мирбек Атабеков менен кеченин күнү өкөрү Турдакун Ниязалиев «Айтыңыз маарик болсун» аттуу ыры менен жабылды. Жаратканга жакын экен, айтпай да буйрун асыл экен, кумачаса Yeah.
смайл.